жакшы инсандар, бул чөп сыяктуу канчалык убакыт өткөн сайын ошончолук өзүнүн күчүнө кирет деп бекеринен залкарлар кеп катары, притча катары калтырган эмес экен. Анысы карагандай бүгүн бир залкар инсаныбыз жөнүндө улам жыл өткөн сайын көз өтүп кетсе дагы күчтөнүп жаткан, обондор эл арасында өчпөй жүрөктөн жүрөккө өтүп ырдалып жаткан Рыспай Абдыкадыров аттуу инсаныбыз жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Мына ошол инсаныбыздын фонду түзүлүп, республикалык деңгээлде иш алып барып жаткан, албетте инсандарга дагы терең ыраазычылык билдирип, өз кезегинде студиябыздын коногу Рыспай Абдыкадыров атындагы фонддун продюсери Жумакадыр Курмангалиев агабыз экендигин баса белгилеп студиябызга чакырганбыз. Бүгүн Рыспай Абдыкадыров композитор агайыбыздын туулган күнү, көзү тирүү болгондо 76 жашка чыкмак. Мына ошол инсан жөнүндө канчалык кеп кылсак дагы албетте океан түгөнбөйт, бирок 30 мүнөт убактыбызды бөлөлү деп чечтик. Саламатсызбы, студиябызга кош келдиңиз. Саламатсыздар, кандайсыз? Кирип келген жаңы жылыңыз менен. Жакшы, Жылдызбек, чоң рахмат силердик менен да. Келиңиз, андай болсо дароо эле темага өтө берели. Бүгүн ошол залкар инсаныбыздын Рыспай Абдыкадыровдун туулган күнү экен. Тарыхка бүгүн деген жакшы бир рубриканы карасак, ошого карата сиздерди чакырдык эле. Фонд кандай иштерди жүргүзүп жатат? Албетте сиздердин жасап жаткан эмгектериңиздер эбегейсиз, анткени менен баягы толкун аркылуу элге жеткизе билүү биздин милдет. Абдан жакшы болот, рахмат. Эми азыр өзүңөр айтып өтпөдүңөрбү Жылдызбекти? Бүгүн ушу Рыспай Абдыкадыровдун туулган күнү. Рыспай Абдыкадыров улуу залкар, обончу, аткаруучу талант экенин биздин улуу муун абдан жакшы билет. Андан сырткары ушу бир кыргыздын музыкасына же болбосо обон жанрына бир бурулуш киргизгендердин бирини болуп эсептелет да. Анткени аккордеон кайрыгы менен ушу именно Рыспай Абдыкадыров агабыз. Анан акишинин азыр шакирттери дагы ошо Рыспай Абдыкадыровду көрүп, Рыспай Абдыкадыровду өзүп тамеки чегип, арак ичип кетүүгө бурулбастан ушу музыка жагына, ушу бир маданият жагына мындай жаштардын көп агымы болуп кеткени, бул абдан чоң биздин баягы кыргыз музыкасына, маданиятына эбегейсиз чоң салым деп эсептейбиз да. Анан ошолор калтырып кеткен, бүгүн эми Рыспай Абдыкадыров агайыбыздын туулган күнү болуп, ал киши жөнүндө сөз болуп аткандан кийин ушул Рыспай Абдыкадыров калтырып кеткен кыргызга жакшынакай маданий мурастарды, кайталангыс маданий мурастарды кийинки муунга, кийинки урпактарга бир татыктуу өткөрүп берсек абдан жакшы болот эле да. Ушул татыктуу өткөрүп бериш үчүн ушул Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларын, анткени бүгүнкү күндө мына Жылдызбек, өзүңөр билесиңер, чынында бизде ырчылар, жакшы ырчылар көп абдан. Анан ырчы болом дегендер да көп болуп атат. Анан ошолордун арасында кичине ноталарын же болбосо кайрыктарын кичине өзгөртүп, башкача ырдап, эгерде бүгүн бир өзгөртүп, бир обонун өзгөртүп ырдай баштасак, эртеңки муун андан да башкача өзгөртүп ырдап, бүгүнкү муунга такыралуу обондун өзү жетпей калат да. Өткөндө ушу быйыл областтар боюнча Рыспай Абдыкадыровдун 75 жылдыгына деп кароо сынактар болду. Ошонун жыйынтыгы республикалык деңгээлде 10 январда кыргыз улуттук токтолу сатылган убактында филармониянын кичи залында болду да. Ошондо калыстар тобу Сардарбек Жумалиев агайыбыз болду, кыргыз эл артисти. Токтогул атындагы мамлекет сыйлыктын лауреаты Турдубек Чокиев агайыбыз болду, союз композитордун председатели. Анан эл артистибиз токтогул сатылган убактындагы сыйлыктын лауреаты Анарбек Ибраев агайыбыз болду да. Анан мен ушул калыстар тобунун ушундай бир залкарлар отурганына аябай сүйүндүм. Анткени ал кишилер Рыспай Абдыкадыров менен да чогуу болушкан, чогуу жүрүшкөн, жанындан жакындан билет, таанышат. Анан ошондо жыйынтык болуп атканда Анарбек агай бир жакшы сөз айтты да.
баарыбыз ыр деп жүрөбүз дейт, бул жакшы дейт. Башка жака бурулуп кетпей, ушу ыр музыка жанрына бир жан дүйнөнүн бир азык берчү жагына киргенибиз абдан жакшы дейт. Бирок дейт, ушу биз бир суранарыбыз силерден ушу кароо сынактарды эмнеге уюштуруп атабыз, ушу Рыспай Абдыкадыровдун калтырып кеткен чыгармаларын өзүнүн жазган ноталары менен түз жана так ырдашыбыз керек. Мына кээ бирөөңөр чындыгында ноталарын өзгөртүп ийип атасыңар, кээ бирөөңөр такыр эле обонун өзгөртүп ийип атасыңар. Биздин милдет ошолордун баарын түз туура жеткирүүгө милдетибиз деп аябай жакшы сөз айтты да. Вот мен биздин дагы ушу тилегибиз ушу да, ушу улуулар жакшы айтып атат, ушундай тилектер менен ушундай кароо сынактарды уюштуруп, ушундай туулган күндөрүн уюштуруп, анан ушу калтырып кеткен чыгармаларын таза жакшынакай чыгармаларын кийинки урпактарга өткөрүп берип турсак жакшы. Ушул таймаштын жыйынтыгына бир аз туруп кайрылалы. Азыр фонддун тарыхчасы жөнүндө айта кетсеңиздер, мисалы качан түзүлдү эле, түзүлгөндөн бери карай кандай баягы колго алымдуу иштерди жасап келатасыздар? Фонддун түзүлгөнүнө 10 жылдан ашык болуптур негизи. Фонддун ушу убагында Сооронбай Шарипович Жээнбеков түзгөн экен, агайыбыз түзүп, анан ушу 3-4 жылдан бери жаңы директор келди. Кан алмашуу болуптур. Аткаруучу директор келди, Уланбек Мокеев деген. Мына ошол бала келип кичине фонддун немесин жылдырып жакшынакай, анткени алар ушу Рыспай Абдыкадыровдун үйү мындай жакшы канаттандырарлык эмес абалда экен, өзүнүн жашаган кара кулжадагы үйү. Кыскасы, киши жашабай турганда ошол бала барып жакшынакай кылып үйүн немеден өткөрүп, ремонттон өткөрүп жакшынакай кылып туруп, астына ошо фонд өздөрү ушу биргеликте жакшынакай эстелигин коюп Рыспай Абдыкадыровдун ичин үй музей кылып ушинтип койгону мен үчүн абдан толкундануу менен кабыл алып атам да, аябай ыраазычылык билдирем. Бул бир. Экинчисинен ушу 3 жылдан бери ушу эскерүү концерттерин уюштуруп, анан Рыспай Абдыкадыровдун атында фонд, анан клуб дагы бар. Ошону менен биргеликте биз айта кетпесек болбойт, былтыр Жумабүдүн Шералиев атабыздын 100 жылдыгы болду эле, ошонун алкагында ошо менен биргеликте бир куштун эки канатындай деп туруп, түндүк түштүктөн деп туруп, Жумабүдүн Шералиев Рыспай Абдыкадыров атындагы класстар деп мектептер класстарды ачып келдик да, бул абдан чоң жетишкендик болду. Кайсы өрөөндөрдү агай? Баткенде ачтык, Жалал Абадда ачтык, Ошто ачтык, Ош областында, Нокенде ачтык, Жалал Абадда, Ноокатта ачтык, Кара Сууда ачтык, Ош шаарынын өзүндө ачтык. Ош шаарынын өзүндө жалпы жонунан канча класс болду? Жалпы жонунан Ош областында 10 ашык ачтык, 15 жакын. Жалал Абад, Баткендерде биригип дагы 10 ачтык. Атбашы районунда музыкалык мектебинде Рыспай Абдыкадыров атындагы класс ачтык. Нарын шаарында Рыспай Абдыкадыров атындагы класс ачтык. Ал класстар жыл сайын Рыспай жумалыгы деп, Рыспайдын өлгөн күнүнө 12 сентябрга жумалык өткөрүп турушат. Мектептерде жумалык өткөрүп, кадимкидей ошо аннотацияларды жаздырып окуучуларга ырларынын тарыхын баяндап, бир ырдын баяны деп ушундай бир жакшы нерселерди өткөрүп турат. Анан Балыкчы шаарында ачтык, Каракол шаарында ачтык. Ушундай көп жерлерде кудай берсе. Демек, кабыл алынуусу аябай жакшы. Эми кабыл алынуусу абдан жакшы. Негизинен мектеп окуучуларынын кээ бирөө көбүнчөсү Рыспай Абдыкадыров ким экен, же Жумабүдүн Шералиев ким экен, же такыр эле Атай Огонбаев, Мусабай Этиптердин ким экенин азыраак кабары бар экен да. Анан биз эми алардын сүрөттөрүн илип, алардын чыгармачылык сүрөттөрүн илип, алардын китептерин койгондон кийин, алардын ырларын уккандан кийин, ушул Рыспай кайдыкы, Турбай
жайбы, ушулобон издейм сени мисалы үчүн деп туруп. Же болсо, а, кыштак четинде Жумабек Ширалиевдики турбайбы деп уже жакындан билип, жакындан көрө башташты да. Бул дагы биз мен бир жакшы сөздү айтып кеткен келип атат. Биз Ысык Көл областына барсак, ошондогу Ысык Көл областынын губернатору Эмилбек Каптагаевич агабыз. Кичине кечигип калдык, бир 5 мүнөттөй кечигип жолдон. А кишилер уже барып отурган экен да, класста чакырып астында, концерттин астында. Анан биз кечирим сурап, агай, кечирим сурайбыз, кечигип калдык десек, уулуулардын урпактарын тозуп алган биз үчүн сыймык деп жакшы айтып койду да. Анан ушундай класстарды ачып келатабыз. Мынакей Жумабектин Шералиев, Рыспек Абдыкадыров атындагы класстарды ачып кетебиз. Анткени бул класстар ба мектеп бүтүрүүчүлөр бүтүп кете берет, ал класс тура берет, келген кайра окуучулар жаңы кайра көрө берет деп. Анан ушундай жакшы сөз айтты. Силер эми азыр үрөөн себеп келатыпсыңар деди. Үрөөн себеп келатыпсыңар, бүт жети дубанга үрөөн себеп келатыпсыңар. Бул үрөөнүңөр, Кудай буюрса, мына көрөсүңөр, 10 жылдан кийин силер толук ишенесиңер ушу үрөөнүңөрдүн сепкениңерге деп бир жакшы сөз айтты да. Анысы кандай ушу түшүм бере баштайт деппи? Түшүм бере баштайт деп. Эми бул кылып аткан нерсе абдан жакшы. Эми ушул кылып аткан нерсе бардык ушу инсандарга, бардык чыгармачылык инсандарыбыздын ушу ушинтип кетсе аябай жакшы болот эле да. 0553-00-1029 сандары бизде WhatsApp кызматы, жана түз смс жазсаңыздар болот. Студиябыздын коногу Рыспай Абдыкадыров атындагы фонддун продюсери Жумакадыр Курмангалиев агайыбыз. Анда агай келген бир суроо бар экен. Саламатсыз урматтуу агай, мени Рыспай Абдыкадыровдун жеке жашоосу, үй бүлөсү кызыктырат. Аркасында балдары барбы, чыгармачылыгын улаган, ырдаган, мен ошону укпай келем. Ошол жөнүндө кененирээк маалымат бере аласызбы дейт Нурали деген угарманыбыз. Абдан жакшы болот. Эми мындай суроо. Эми Рыспай Абдыкадыров агайыбызды сиз жакшы билесиз, мен жакшы билем. Ал агайыбыз кыздары бар, Кудай буюрса. Келинчеги бар, келинчеги болгон. Эми баарын эле белгилүү, биринчи келинчеги, экинчи келинчеги деп, анан үчүнчү Оңол деген жеңебиз менен жашаган, өмүрүнүн аягына чейин жакшынакай Сүйүта деген кызы бар, мурунку улуу кыздары бар, Алтын Чач деген кызы бар. Бардык кыздары атасын бүгүнкү күнгө чейин аябай аздектеп атасынын жакшы сапаттарын, жакшы нерселерин айтып келет. Анан бир нерсе айта кетейин, ушу 20-21 декабрда Ош областында, Ош шаарында Рыспай агайды эскерүү концерт болду быйыл. Анан ошондо кызы Сүйүта чыгып айтты да, атам айтчу дейт, мен өлүп калсам аккордеоном жалгыз калат, жалгызсырап калат. Мен өлүп калсам ырларым жалгызсырап калат деп ушинтип айтчу деп концерттен кийин айтты да. Сонун бир жүрөк дүркүрөткөн сөздөрдү айтты. Анан ушу Сүйүта кызы айтат, жок ата дейт, ушул филармониянын ушул залында канча сиз жүрүп, канча ырдатыңыз, канча чыгармаларыңызды, канча аккордеоноңуз менен ойнодуңуз, мына могу жеринде элиңиз бар экен, журтуңуз бар экен, мына могу жеринде артта калган таланттуу муун бар экен, мына булар бар кезде, кыргыз бар кезде сиздин аккордеоноңуз эч качан жалгыз сырабайт, жана ырларыңыз да жалгыз сырабайт деп сонун жооп берди да. Ошондуктан Кудай буюрса ырлары да, аккордеону да, мынакей өзүңөр көрүп атасыңар, кийинки муун жакшы кабыл алып, жакшы алып келатат. Дагы бир суроо, ырларын кимден уруксат сурап ырдайбыз, патенттелгенби, патент кимге таандык деген сыяктуу суроону узатышыптыр. Мына жаш ырчылыкка талапкерлерден окшойт кыязы. Эми бул ырлары баары эле ырдап атат, ырдаш керек, ырларды ырдаш керек. Анан жана башында сүйлөп кетпедик, ушу нотасы менен так бузбай, жакшынакай мотивин бузбай ырдаса абдан жакшы. Мынакей быйыл бизде республикабыздын маданиятын эмгек сиңирген ишкер Бөкөнбай Борукеев агайыбыз бар, ушу Рыспай клубун жетектеген Султан Борошев доцент агайыбыз бар. Мына ушулар дагы музыкабет Жумабек деген агайларыбыз бар. Мына ушулар 6 томдук китеп кылып чыгарып атат, нотасы менен үч тилде жакшынакай кылып туруп. Мына Кудай буюрса быйыл чыгып калса, ошо китепти алып алып, китепте бүт нотасы менен сөздөрүн ким жазган, нотасы жакшынакай
граматын ырдаса сонун да, абдан жакшы да. Жанагы Таймашка кайра бир кайтып келсек, 10 күнү болду дедиңиз, ошо 2 күн мурда болгон болот абы? Жыйынтыгы чыгарылдыбы, кимдер жеңишке жетишти? Жыйынтыгы бүгүн азыр саат 12:00 чыгат. Кимдер жеңишке жеткен, эми калыстар тобу өздөрү кирип алып чечишти. Бүгүн чыгарып келет болуш керек саат 12:00 азыр. Ошон үчүн 10 күнү бүткөндө Анарбек Игибраев агайыбыз өзү 12 күнү саат 12:00 ушул залга келесиңер деди. Кудай буйруса бүгүн айтышат болуш керек. 9507 деген сандар менен аяктаган абонент угарманыбыздан суроо. Рыспай Абдыкадыровдун ырларын эстрадага салып ырдаган мага чынын айтсам анчейин жага бербейт. Фонддун продюсери катары сиз кандай көз караштасыз? Эстрадага салам деп жатышып, кээ бир жерлерин чоюп, кээ бир жерлерин кыскартып салгандай, аккордеон менен эле ырдагыла деп тыюу салсаңыздар болобу деген суроосун узатыптыр. Рахмат суроого. Эми бул мындай да, эстрада менен дагы эң сонун ырдагандар бар да арасында. Мынакей жакшынакай ырдап, жакшынакай неме болушат. Мен баягы бирөөнү айтып коюп, экинчисин айтпай койсом таарынып калыштары мүмкүн болбосо, биздин азыр жаштар эми абдан сонун. Мына мисалы үчүн Гүлнара Тойгонбаева кандай сонун ырдап атат мынакей. Токтобу Черикчиева кандай сонун ырдап атат. Курал Чокоев кандай сонун жакшынакай берип атат. Бул менимче агымдан артта калбашыбыз керек да. Демек эстрада менен да ырдала берсин, аккордеон менен да ырдала берсин, аты жашасын, элге тарасын деген жакшы тилек. Бир чыгармасын тыңдайлы, андан кийин маегибизди улайлы. Сиз Манас радиосун угуптасыз. Ободо Манас радиосу. Эмне деймин башка сөз
жарытып тайым жанға сүйкімді өзім. Жазды гүлдей жақшына қайта айнасын. Ар бирөөнүн өзүнчө тарыхы бар жана ар бир ыры жүрөктүн түпкүрүнөн орун ала турган чыгармаларды жараткан Рыспай Абдыкадыров агайыбызды бүгүн эскерип жаткан учурубуз. Бүгүн туулган күнү экен. Көзүтүрү болгондо 76 чыкмак аттиң дүйнө деп биресе ичибизден сызып алганыбыз менен биресе оондорун укканда аны тааныган инсандардын бар экенин көргөндө сүйүнүп калабыз. Рыспай Абдыкадыров атындагы Республикалык коомдук фонддун продюсери Жумакадыр Курмангалиев агабыз бизде конокто. Анда баягы атаң өтсө да атаңды көргөн өтпөсүн деген элде бир макал бар. Анысы карагандай көргөн билгендерден уккандарга карап туруп бир ошол Рыспай агайдын мүнөзү кандай киши болгон ошол кызыктырат, ошол жөнүндө айтсаңыз. Жакшы болот. Эми мен Рыспай агайды өзүм көргөн эмесмин чындыгында. Мен өзүм көргөн эмесмин. Рыспай агайдын эң кенже шакирти деп мынакей азыр республиканын эмгек сиңирген артисти Абидин Темиров досум. Бул кишиден көп угам. Анын бир мүнөздөрүн жакшынакай. Анан эми жалпы чыгармачылык топтордон чогуу жүрөбүз, анан көп угам да. Анан бул киши сөздөрүн дагы баягы акындык жайы да болуптур да негизи. Мына азыркы алмашымдын сөзүн өзү жазган. Сөзүн өзү жазган да. Анан мен бир нерсе айта кетейин. Бул баягы шакаптарда ден соолугуна байланыштуу эс алып жатканда Атайбек Бөдөшев композитор агайыбыз барыптыр. Анан барып экөө сүйлөшүп отурганда анан мен сага бир ыр берейин ушуга он жазчы депчи. Анан айттырай, сен мени оончу эле деп ойлобо, мен акынмын керек болсо деп анан мен сага бир ыр берейин ушуну жазчы деп обон жазчы деп анан мен айырылсам сен да менден айрылдың деген сөздү бериптир да. Анан ошого обон жазайын деп келип анан отуруп такыр жаза албай койдум дейт, обон келбей койду дейт. Сөздү Атайбек агай берип атат, Рыспай агайга. Сөздү Рыспай агай берип атат. Атайбек агайга. Рыспай агай айтып атпайбы, Атайбек агайга чай сен оончу эле деп. Мен акынмын керек болсо, мына эме сөздү сага берейин, менин сөзүм ушуга бир оон жазчы деп жана келип чыгара албай койдум дейт оончу. Чыгара албай коюп улам изденип жүрүп отуруп анан Рыспай агай өтүп кетти. Анан өтүп кеткенден кийин да чыгара албай жүрдүм дейт, анан уже түшүмө кире баштады дейт. Анан түшүмө киргенде эле убада бере баштайм дейт. Болду болду Рыспай аке, мен чыгарам деп эле ушинтип убада бере баштадым дейт. Анан бир күнү ушу түшүмдөн ойгонуп анан отуруп анан келип отурсам уже баягы күнүгө неметип жүрүп башымда бышып калыптыр дейт баягы где-то бир 20 мүнөттүн ичинде ошо сен айрылсаң мен да сенден айрылдым деп обонду жазып азыр жакшы баягы ийгиликтүү болуп мынакей Каныкей Эралиева эжекебиз ырдап жүрөт. Анан мен бул кишинин бир убагында ушундай улуу залкар талантты ушу концерттерге чыгарбай басып бир ушундай болгон күндөр аябай көп болуптур да негизичи убагындачы. Анан мен абдан ыраазы болом Абдыган Эркебаев агайыбызга. Ушу Рыспай агай кайтыш болгондо ал киши губернатор экен ошо областта. Анан ушу Рыспай агайды Сулайман тоого коюлуш керек деген чечимди ушу Абдыган Эркебаев агайыбыз чыгарган. Ушундай бир решительный шакка барып туруп ошондой чыгарып койгону бүгүнкү күнгө чейин эле ойлоно берем. Ушу аябай бир өтө бир улуулук кылган да. Рыспай агай башка жерге коюлуп калса кандай болот эле? Албетте Рыспай агай боюнча кала берет, бирок ушу
кыргыздын жан дүйнөсүн козгоп турган, жакшы жака козгоп турган адам Сулайман Тоодо турушу абдан жакшы да, сөгүн турушу. Анан өзүбүз дагы мындай чет элден келген элдерге дагы мындай Сулайман Тоодо турат деп алып сыймыктуу түрдө көрсөтө алабыз, э? Сыймыктуу түрдө көргөзө алабыз да. Агай, фонд катары жакынкы пландарыңыздар жөнүндө айтып берсеңиз, анан эфирди жыйынтыктайлы. Абдан жакшы болот, чоң рахмат. Эми фонд бүгүнкү күндө ушу бүгүн кечки саат 6:30 ушу 75 жылдык юбилейлик концертин уюштуруп атат. Кудай бирсе муну маданият, маалымат жана туризм министрлиги колдоо көрсөтүүгө Кыргыз телерадио корпорациясы тиги Рыспаевдин Кадыров атындагы республикалык коомдук фонд филармония менен биргеликте азыр уюштурулуп атат. Бул абдан жакшы болуп атат, кудай буюрса. Анан мындан кийинки кадамдары кудай буюрса жанагындай бир азыр кароо сынактардын баары эле бир эле немеде болуп атпайбы? Мынакей азыр бир бала жакшы да суроо берип кетпедиби, аккордеон менен эле ырдай бербейби деп. Эми фонддун астына койгон максаттары бар экен, жакшы максаттары бар экен. Бир ушу аккордеон менен ырдагандарга өзүнчө бир кароо сынак кылып, эстрада жанрына өзүнчө бир кароо сынак кылып, жакшынакай кылып туруп, азыр бүгүнкү кароо сынактагы 3 номинация менен өткөн негизичи: жекечи аткаруу деп, анан аспаптык чыгармаларды, ал аспапты аябай жакшы неметкен, ойногон аспаптык чыгармалар деп, андан сырткары хордук жана вокалдык түрдө деп, хордук жана вокалдык түрдө чыгармалары кичине аксап атат. Анан ошону мага кеңеш салды ушу фонддун аткаруучу директору Мокеев Уланбек, кеңеш салды ушуну бир өзүнчө аккордеон менен аткаргандарды өзүнчө бир жанр кылып, эстрада чыгармаларын өзүнчө бир кылып, анан ушу вокалдык жана хордуктун бир жакшы бир көтөрбөйлүү ушу жагын деп атат да, кудай буюрса. Эми кудай буюрса астыда ушундай бир жакшы пландары бар экен, ишке ашсын буюрса. Албетте узун элдин учуна чейин жете турган жакшы кабарлар сиздин фонд жактан чыксын деп туралы. Анда сизге эркин микрофон, жыйынтык сөзүңүз, кайрылууңуз. Кайрылуум эми мына бүгүнкү ушу жаңы жыл жарыган күндө Рыспаевдин Кадыровдун туулган күнү болуп атат. Эң биринчи ушу кыргыз элин, кыргыз калкын, касиеттүү кыргыз элинди жаңы жылдары менен куттуктап кетели. Ушу Рыспаевдин Кадыров атындагы коомдук фонддун атынан, жеке өзүмдүн атынан жаңы жылдары менен куттуктайм. Анан эми Рыспай агай сыяктуу улуу залкарлардын чыгармалары өлбөй өчпөй ошо кийинки муундарга ошо маданий мурас болуп кала берсин тилектешмин да. Биз дагы тилектешпиз, атайын убактыңызды бөлүп келип, мына ушул залкар инсаныбыздын туулган күнүндө аз да болсо эскерүү жасап, ал инсан жөнүндө жакшы маалыматтарды элге таратканыңыз үчүн рахмат. Жылдызбек, бар болуңуз, тыгыз кызматташтыкта бололу, биздин эшигибиз ачык, ар дайым келип туруңуз. Өзүңө чыгармачылык ийгилик болсун, рахмат, бар болуңуз.